Ассалому алейкум, урматтуу биздин Боро Медиа каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн мен сиздерге сатыла турган бош жер участкасы, тагыраагы 4 соток чек тууралуу маалымат бермекчимин. Андыктан азыркы учурда бош чек табуу өтө кыйын, сатып алганга шашылыңыздар. Мен даректи айтам. Ош Кара Суу жолунан келатканыңыздар, Телман айылына келесиздер. Телман айылында мына ушул мазар бар. Мазарга жеткенде, өйдө тараптан келатканда, оң тарапка мына ушул повороттон буруласыздар. Оң тарапка бурулуп киргениңиздерде, биринчи эмес, экинчи көчөдө биз айтып жаткан чек сатууга коюлууда. Мына ушул Ош Кара Суу жолунун боюнан өйдө тараптан келатканда, оң тарапка бурулуп, биринчи эмес, экинчи көчөгө келесиздер. Бир 50 метрдей жүргөндөн кийин экинчи көчөдөн өйдө тарапка буруласыздар. Өйдө тарапка бурулганда биринчи үй бар, экинчи үй бар, андан кийин үчүнчүсүндө бош чек турат. Бош жер участкасы мына ошол сатууга коюлууда. Дал ошол бурумдан өйдө жака бурулгандан кийин биринчи, экинчи үйлөр бар, андан кийин үчүнчүсү мына ушул биз айтып жаткан бош жер участкасы. Жер аянты 4 сотых. Бул Ош облусунун Кара Суу районунун Телман айылынын Телман 2 участкасында. Эң башкысы, бул Кара Суу шаарына жакын, Ош Кара Суу жолунун боюнда эле деп айтсак болот. Чек араларын мен сиздерге так көрсөтүп өтөйүн. Бул жагы мына ушул сиздер көрүп турган коңшу үйдүн дубалынан башталат. Ал эми бул тарабы болсо, эсептен могул столбага чейин. Столбанын алдында бул жактын сеткасы турат, столбага 2 метрче жетпейт. Мына ушул жерге чейин өйдөңкү чек арасы, так ушул жер. Чектин өзүнүн ичине дагы кирип көрсөтөйүн. Бош жер участкасы 4 сотыкту түзгөн. Мындайча айтканда, эгерде кимде ким сатып ала турган болсо, бул тарабына забор куруп убара болбойт. Эң башкысы, капчыкка үнөмдүү деп айтсак болот. Болгону бул жагына тосмону курат дагы, андан кийин алды жагына дарбазаны кылып, заборду тосуп, үйдү салып жашай берет. Мен эми бул айыл тууралуу айта кетейин. Телман 2 участкасында агын суу бар. Мен сиздерге иш жүзүндө көрсөтүп коеюн. Эгерде бак кылып, дарак кылып же курулуш кылам десеңиз, бул каналдын ылдыйындагы айыл, Телман айылы. Агын суу токтобойт кышын жайын. Андан сырткары таза суу дагы бар. Таза сууну дагы мен сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Тиги жерде грантта азыр деле суу агып турат. Мына ушундай бош жер участкасы сатууга коюлууда. Эгерде кимде ким даяр үй эмес, бош чек алып туруп, мен ошону өзүм каалагандай долбоорду, өзүмдүн проектим менен үй салам деген болсо, мына ушул чекти сатып алсаңыздар болот. Дарегин дагы бир сыйра эстетип өтөм. Ош облусунун Кара Суу району, Сарай айыл өкмөтүнүн Телман айылынын Телман 2 участкасы. Жер аянты 4 сотых, сатууга коюлат. Баасы 20 000 доллар. Мен бул жердин ээсинин телефондорун экранга жазып койгонмун. Эгерде алчулар болсо, шашылыңыздар, анткени азыркы учурда мына ушундай айылдын ичинен, шаарга жакын, баардык шарты бар жерден бош жер участкасын табуу өтө кыйын. Телман 2 участкасы жөнүндө айта турган болсом, бул жерде башында айтып өткөндөй, таза суу, агын суу, андан сырткары Ош Кара Суу жолуна жакын, Кара Суу базарына жакын. Мына ушул жерден эле, мына ушул үйдүн артында дагы бир үй, андан кийин уже Жибек жолу көчөсү, чоң жол. Мектеп, бала бакча, оорукана, баардыгы бар Телман айылында. Жолдун аркы бетине өтсөңүздөр, мечит, кыскасы, бүт шарттардын баардыгы түзүлгөн. Ошондой эле мен баасын дагы бир сыйра эстетип өтөйүн. Баасы 20 000 доллар. Эгерде кызыккандар болсо, сатып алганга шашылсаңыздар болот. Калганын ошол чектин ээси менен сүйлөшөсүздөр. Кызыл китеби бар, документтери баардыгы так. Эгерде кимде ким сатып ала турган болсо, баардыгы нотариус менен мыйзам чегинде өткөрүлүп берилет. Андыктан эгерде кимде ким ушундай бош жер участкасын издеп жүргөн болсо, сатып алууга шашылыңыздар. Биз ушуну менен жыйынтыктайбыз. Андыктан эгерде сиздин таанышыңыз же туугандарыңыз шаарга жакын жерден бош жер участкасын же чек издеп аткан болсо, ушул видеону жөнөтүп коюуну унутпаңыз.